40 жаштағы Гүлдана Абдықадырова аллергия дарты менен 3 жылдан бері алышып келеді. Жазайнын алғачқы күндері ал үшін өте түшікті өтет. Анкени чанға олған аллергиясы бір топ қиыншылықты жаратады. Кішкенде мына башым шаштарымның ішінен, мына бұттарым, тамандарымдан бері эме болады да. Қышып мындай дүйлігіп, шаңдарып эме болғанда анан жерге мындай эме су сепкенде дагы ошол мага ошо сезилет да. Дайым эле өзүм байкайм. Ушул семичке чыкканда гана вообще аллергия көп болот анан мындай эме чаңдардан дейм анан такыр эмеге байланыштуу бир врачка кайрылып көрөйүн деген бирок врачтарга кайрылып көрө элекмин. Чүчкүрүп, бышкырып, көздөн жаш актырып, дене кычыштырган көбүбүз эле билсек керек. Адатта эрте гүлдөгөн чөптөр аталган дарт менен жапа чеккендерге өзүнчө бир түйшүк жаратат. Аллергия бул адамдын иммундук системасын козгой турган абдан кеңири таралган оорулардын бири. Аллергия деген сөз грек тилинен алынып, алос, бөлөк, чоочун, эрон, кыймыл дегенди билдирет. Кээ бир адамдар белгилүү бир өсүмдүктөргө, жер жемиш жашылчаларга, же болбосо кандайдыр бир тамак ашты колдонууда, жумуртка, балык, шоколад сыяктуу азыктарды колдонууда денесинде өзгөрүү болуп, организмдери жабыркай баштайт. Ал эле эмес абадагы ар кандай заттарга чаң, жыл мезгилдеринин өзгөрүшүндө кандай жаралар же болбосо денеге кызыл бүртүкчөлөр чыгып ыңгайсыздык жаратат. Мындай сезимталдуулук адамдын организмин жабыркаткан бөрү жатыш, чөп безгеги, диарея, ашказан спазмасы жана өтө олуттуу түргө айланганы астма сыяктуу оорулардын себепкери болот. Организмдин мындай реакциясын аллергия деп атоого болот. Аялдар эле колдонуп жаткан мына чачтын лагы, көзгө коюлган жана туштар, тырмакка коюлган лактар, булар ошол теринин аллергиясын алып келет. Же болбосо биздин жеп аткан мынагу тамактарыбыз ар кандай Кытайдан келген ар кандай продуктыларда же болбосо жанагы ошол кадимки эле жаш балдар ойноп турган оюнчуктардын составында жанагы печеньелер Кытайдан келип аткан ар түрдүү ошол продуктылардын составында ошол кандайдыр бир денеде аллергияны козгой турган заттар пайда болуп атат ошо акыркы замандарда. Аллергиянын түрлөрү: полиноз, бөрү жатыш, бронх астмасы, инсектик аллергия, медикаментоздук, тамак аллергиясы. Аллергиялык реакциянын себебин аныктаган соң мүмкүнчүлүккө жараша аны менен болгон байланышты азайтып, атуугүл толугу менен токтотуу зарыл. Мынтип айтканга оңой болгону менен көпчүлүк учурда ишке ашыруу абдан кыйын. Кээде жакшы көргөн үй жаныбарлары, мышык, ит менен коштошууга туура келсе, кээде жакшы көргөн жер жемиштерден, жашылчалардан же даамдуу тамактардан баш тартканга мажбур болосуң. Эмненин жанына барганда ушул чүчкүрүш, көзү кызарыш, мурдунан суу куюлуш көбөйүп атат. Ошол жерден алысыраак болуп, андан кийин жанагы дарыгер жазып берген антигистаминный препарат, ушул аллергияга каршы дары дармектерди ичип турса, жогоруда айтылган жанагындай өтүшүп кетүү, кабылдоо болбой калат, болбойт да. Аллергияны дарылоодо кеңири колдонууга мүмкүн боло турган жана колдонулуп келе жаткан дарылык касиети бар климаттык ресурстарга Кыргызстан негизинен өтө бай. Бул жерде басым жасай кетчү нерсе аллергия менен ооруган оорулуунун тоолуу жерде болуусу өтө пайдалуу таасирин берет. Оорулуу канчалык жогору барса, ошончолук аба таза, чаң жана башка аллергендер да аз. Адам баласы ар кандай гигиенаны сактабай аба алмашып жаткан мезгилде организмине этияттык менен мамиле жасалса, бул дартка чалдыгып калышы мүмкүн. Айчурок Каныбек кызы Илимбек Эмилбек уулу Эмилбек Каныбеков, Таңнуро программасы.